Сиз, эркектер канчасында үйлөнүш керек? Алар эрте эле үйлөнө берсин. Алар мындай болуш керек да, 20, байке. 21. Уже бир Билбейм, бирок илгери 12 жашынан деле үйлөнүп койгон эле го. Жок, азырчы, азыр? Азыр эми. Таска түшүп алыңыз, менден бийик болуп калдыңыз. Эми качан турмушка даяр болгон, ошондой деп ойлойм. А качан даяр болот, канча жашта? Сиз канчадасыз? Азыр 22демин. Эмне үйлөнбөй жүрөсүз? Аз калды, иншалла, үйлөнөрүм. Ассалам алейкум, достор, арыбаңыздар. Бүгүн М571 долбоору, Ордолу, Ош шаарындабыз. Бүгүнкү биздин алдыдагы койгон кызыктуу сурамжылоо суроо жообубуз: балдар канча жашта үйлөнүшү керек жана кыздар канча жашында турмушка чыгышы керек? Анда эмесе алдыда биз менен болуңуздар, буюрса, кызыктуу болот. Ассалам алейкум, байке, амансызбы? Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле, катышып койсоңуздар болобу? Сиз кандай ойлойсуз, эркектер канча жашынан үйлөнүшү керек? Вроде 23, 24 го дейм. 23, 20. Себеби? Возраст нормально го дейм. 25тен өткөн үйлөнгүсү келбей калат деп көп айтат да. Жакшы. А кыз балдар канча жашынан турмушка чыгыш керек? 18, 20. Сиз канчадасыз? Мен 22демин. 22де, тең эле экенбиз. Үйлөнө элексиз? Ооба. Канчада үйлөнөйүн дейсиз? 23тө. 23тө. Жакшы, ийгилик анда. Ой, рахмат. Бир мүнөткө мүмкүнбү силерди съемка атпабы? Кыз балдар канча жашынан турмушка чыгышы керек? 22, 23. Себеби? Билбейм, ошол убакта кыздар эми өзүнө келип, токтолуп калып. Сиз канчадасыз? Мен азыр 17де. Токтоло элексизби? Жок, азыр жашмын да. Жакшы. Сиз канчадасыз? 18. Канча жаштан турмушка чыгыш керек? Мен өзүм оюм, мен өзүм 21, 20 жашта. 21, 20. Азыр сиз да токтоло элексизби? Жок, токтолдум. Эми өзүмө оюм ошондой да, өзүм ошондо чыксам деп атып. Жакшы. А жакыныраак турсаңыздар. Эркек балдар канча жаштан үйлөнүшү керек? Эркек балдар Мындай, 25, 20. Жигитиңизди ойлоп айтпай, так айтыңыз. 25, 26 жаш. 26. Сиз кандай ойлойсуз? 24, 25, өздөрүнө карашат да. Себеби? Эми билбейм, балдар канча деп өздөрү үйлөнгүсү келгендей эметишет да. Жакшы, чоң рахмат, бар болуңуздар. Кыз балдар канча жаштан турмушка чыгышы керек? 23. 23. Өзү ошол убактысы келгенде же өзүнүн каалоосу болгон убакытта. А качан өзүнүн каалоосу болот, канча жашта? Мен, например, 25ке чыкканда күйөөгө тием деп жүрөм. Азыр 18де жашым. 25те кааладымбы, ошол убакытка. Смотря на человека, если он морально сам готов. Например, кээ биркилер 25 жашында дагы мындай ички жашоосу кичинекей баланыкындай болушу мүмкүн да, өзү каалоосуна жараша болот ал. Жакшы, сонун. А эркектер канча жашында үйлөнүш керек? Бул дагы ошондой эле сөз. Менин атам 16 жашында аял алган, чоң атам болсо 30дан ашып. Ошого окшогондор, алар өздөрү даяр болгондо алышат да, байке. Сиз, эркектер канчасында үйлөнүш керек? Алар эрте эле үйлөнө берсин. Алар мындай болуш керек да, 20, байке. 21. Уже бир убактысы болуп, иши, үй бүлөлүү, үй бүлөнү бакканы акыбалы болсо, ошол убакта уже үйлөнүп, үй балалуу болсо болот. Эң сонун. Эмне үчүн 25 жашта турмушка чыгайын дейсиз? Менин болочокто боло турган карьерам бар жана азыр окуум бар Турцияда. Ошол окуумдун бүтүшүнө мен 23 жашта болом жана Кыргызстанга келип, ата энемди бир аз үйлүү жайлуу кылып, өздөрүн эме кылып, ошол убакыттан бир аз өткөндөн кийин уже күйөөгө тием да. Сонун. Карьераны, жумушту, ушунун баарын күйөөгө тийип деле жасаса болот го. Күйөөнүн ар кандай болот. Кээ бирки күйөөлөр, менин атам апама иштеген уруксат бербейт, өзү иштейм деп. Бирок бир аз мүмкүнчүлүк дагы аз болуп калышы мүмкүн. Например, апам каалоосу бар аябай иштегени, бирок атамды угуп отурат да, а мен андай эмесмин. Жакшы. Мен ошол Түшүнүктүү. ишимди баштап. Анда болочокто күйөөңүзгө сабыр тилейбиз, сиздерге ийгилик. Рахмат. Кандай ойлойсуз, кыз бала канча жашында турмушка чыгышы керек? Таска түшүп алыңыз, менден бийик болуп калдыңыз. Эми качан турмушка даяр болгон, ошондой деп ойлойм. А качан даяр болот, канча жашта? Негизи ыйманы толук болуш керек турмушка баарына. Мисалы үчүн, турмушта мындай болот да, оор болот, жеңил болот, ошонун баарына чыдайбы, чыдай албайбы, ошо өзүнө ишеничтүү болсо, анан турмушка чыккан оңой. Канча жаш деп ойлойсуз? Примерно 19, 18, 20, ушундай, 20. 18, 19, 20. А эркек балдар канча жашында үйлөнүшү керек? Негизи пайгамбарыбыз 25 жашында үйлөнгөн, ошонун немеси менен үйлөнгөн жакшыраак деп ойлойм. Жакшыраак, э. Сонун. Негизи кыз баланын эрте турмушка чыкканын колдойсузбу же кеч чыкканынбы? Менин оюм ошол дагы деле өзүнө ишеничтүү болгондо. Азыр Негизи 18 жаштан чыккан жакшыраак дейм, себеби баягы кыз кээде жаман жолго жүрүп кетет же туура жолго жүрүп кетет, ошондойлор болушу мүмкүн да. Жакшы. Менин оюм ушул. Азыркы кезде көп кыздарыбыз «Мен иштешим керек, акча табышым керек, үй бүлөнү 30га чыкканда эле куруп ала берем» деген кыздарыбыз бар да, ошолорго кандай карайсыз? Алар өзүнүн ою. Өзүнүн ою. Сиз үчүн карьера же үй бүлө? Главный үй бүлө, бирок ыймандуу адам болсо жакшы. Ыймандуу болсо, жакшы. Байлык маанилүүбү же бакытпы? Бакыт маанилүү. Жакшы, чоң рахмат. Анда бактыңыз, тагыңыз ийгилик. Алейкум ассалам. Кандай, жаке, жакшысызбы? Жакшы, шүгүр. Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле, мүмкүн болсо качып койсоңуз. Эмне? Суроо берем, жооп бересиз. Сиз кандай ойлойсуз, эркектер канча жашында үйлөнүшү керек? Эркек эми 22, 23 жашта үйлөнүш керек да өзү негизи. Себеби? Себеби эртерээк үйлөнгөн жакшы. Балалы чакалуу болуп жүргөн жакшы дейм. А кыз балдар канча жашында турмушка чыгыш керек? Кыздар эми 19, 20сында чыкса, чыккан жакшы. Мектепти бүтүп эле, анан 1-2 жылдан кийин үйдүн тарбиясын алыш керек да баары бир. Жакшы. Ошону. Кыз бердиңиз беле? Берген. Канчасында? Мектеп бүткөндөн кийин эле, 1,5 жылдан кийин. 1,5 жылдан кийин. Жакшы, сонун, байке, ийгилик анда сизге. Болду, майы. Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле да, катышып койсоңор, бир мүнөт. Кыз балдар канча жаштан турмушка чыгышы керек? Кыз балдар эми 16, 17ден го дейм. 16, Ата энесине карап мына. Эркектер канчасында үйлөнүш керек? Эркектер деле билбейм, бирок илгери 12 жашынан деле үйлөнүп койгон эле го. Жок, азырчы, азыр? Азыр эми шартка караш керек да. Сен канчадасың? Мен азыр 18ден. 18де. Качан үйлөнөйүн деген пландар бар? Меники 22, кудай кааласа. 22. Сүйлөшкөн кызың канчада? Жок азырынча. Жокпу? Жакшы, ийгилик анда. Ассалам алейкум, байке, арыбаңыз, жакшысызбы? Бир аз убактыңызды алайлы. Биз бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Эркек балдар канча жашынан үйлөнгөнү жакшы, канча жашынан үйлөнсө болот? Уже токтолуп эми жашка чыкса, мисалы, азыр мен 25ке чыкканмын, эми азыр убактысы деп ойлойм да. Үйлөнө элексиз? Ооба. Үйлөнө элексиз. Эгер мүмкүнчүлүк болгондо, эртерээк үйлөнмөк белеңиз? Мүмкүнчүлүк болгондо, эртерээк үйлөнгөн. Эртерээк үйлөнө элеңиз, э? А кыз балдар канча жаштан турмушка чыкканы жакшы? Эми билбедим, эми аны бир 18ден өткөндө, бир 20 жашка чейин. 20, э? Өзү токтолуп калса керек болсо керек. Жакшы, чоң рахмат. Бир мүнөткө мүмкүнбү? Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Эркек балдар канча жашынан үйлөнгөнү жакшы? Менин оюмча, 27. 27, э? Сизде? 30 нормально. 30дан? 5, 30. 25, 30, э? Андан эртерээкчи? 20, 23 нормально. Нормально, э? Сиздер канчадасыздар? 16. 15. 15, мектеп окуучулары, э? А кыз балдар канча жаштан турмушка чыгышы керек? 23, 23. 23. 26. 26, ошол нормально сиздер үчүн. Жакшы, чоң рахмат. Ассалам алейкум, арыбаңыз. Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Суроого жооп берип койсоңуздар. Эркек балдар канча жашынан үйлөнгөнү жакшы? Менин оюмча, 23, 24 деп ойлойм өзүм. 23, 24. А сиз канчадасыз? 17де. 17де, жакшы. А кыз балдар канча жаштан турмушка чыгышы керек? Билбейт экенм, менин оюмча, 19, 20 го деп ойлойм өзүм. 20, э? Сиздин эжеңиз барбы? Эжем жок. Тууган эжелериңиз барбы? Ооба, бар. Канчасына тийди эле? Экөө тийген. Жашы канча? Жашы 2001, 2000 жылкылар. Жакшы, чоң рахмат. А сиздер кандай ойлойсуздар? Бул жактан тартыңыз эле. Кыз бала канча жашынан турмушка чыгышы керек? Кимдин кызы? Сиздин кызыңыз, э? Жок. А эжеңиздердин. Канча жаштан турмушка чыгышы керек? 20 жашынан болсо керек. 20 жашынан. Сиз кандай ойлойсуз? 21. 21, э? Эмнеге? Себеби кыз бала, ну, алсам билбейт экенмин, бирок 21 жаштан деп ойлойм. Жакшы. А эркектер канчасынан үйлөнүшү керек? 25 жашында. 25. Себеп? Себеп, билбейм. Билбейм. 25. 25. Себеби? Себеби үй бүлөнү түшүнө турган болуп, уже бой жеткенде анан үйлөнүш керек. Турмушка чыктыңыз беле? Жок. Канчадасыз? 17де. 17де, жакшы. Канча жашта турмушка чыгайын деген ойлор бар? Ну, ал жагын билбейм. Билбейм. Ойлоно Эми элек. ниет болуш керек да. Жакшы, эми примерно? Примерно уже 2-3 жыл. 2-3 жылда, жакшы, сонун. Сен кандай ойлойсуң? Апа деп кой, апа де. Коркутуп атпабы бул. Кеттик, рахмат. Кучагыңызга салбасызбы? Бир мүнөткө мүмкүнбү? Бир аз сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Сиз кандай ойлойсуз, жашыңыз канчада? 17. 17де. Кыз балдар канча жаштан турмушка чыгышы керек? Өзү каалаган жашта. Примерно канча жашта? Примерно 25тен кийин уже можно. Можно, да? Сиз канчадасыз? 17. 17. 8 жылдан кийин тиесизби? Ооба. Жакшы, 8 жыл эмне кыласыз? Ага чейин этот, я должна работать, өзүмүн это, достигать эте турган мечталарга жетиш керек. Жакшы. И для меня, думаю, что сначала для меня стоит на первом месте это карьера. Вот. Жакшы, сонун. Сиз 25те турмушка чыктыңыз, бирок сиздин курбуңуздун баласы мектепте биринчи классты бүтүп калды. Сизге обидно болобу? Жок, болбойт. Жок, болбойт. Ооба. Жакшы, а эркектер канча жаштан үйлөнүшү керек? Алар деле өзү билген жашында үйлөнүшсө болот. Жакшы, сиздин чачыңыз өзгөчө экен, мунун бир сыры барбы? Кандай сыры? Например, бир эме, бир нерсени билдирет да, может, чачыңыздын түсү бир нерсени билдирет. А, жок, а бул просто өзүмө жаккан цвет, ошон үчүн. Жакшы, идеяны каяктан алдыңыз? Через этот интернет. Через интернет. Аниме көрөсүзбү? Ооба. Кайсыл эмени, Нарутонубу? Наруто, Атака титанов. Нарутодон кайсы каарман жагат кыздардан? Сакура. Сакура, жакшы. Сакуранын чачы башкача го. Скоро боёйм. Жакшы, мейли, жакшы калыңыз. Ассалам алейкум, достор! Бизде бойдоктор компаниясы биякта. Ким качан үйлөнөт? Негизи. Үйлөнгөнгө ниет жокпу? Үйлөнгөнгө ниет бар. Просто баягы көп үйлөнбөй жүргөн жигиттерди качан турмушка чыгасың деп сурай бериш керек да, тамаша. Негизи жоопкерчиликтүү болгон, качан жоопкерчиликти мойнуңа ала турган учур келгенде үйлөнсөң болот. Негизичи 20 жаштан 25 жашка чейин үйлөнсөң жакшы. Негизи азыркы учурда негизи эртерээк үйлөнгөн дурус негизи. Сиз канчадасыз? Азыр 22демин. Эмне үйлөнбөй жүрөсүз? Аз калды, иншалла, үйлөнөбүз. Сизде качан? Биз быйыл, кудай буюрса. Быйыл, э, иншалла, машалла. Жакшы, достор, ошону менен биздин М 571 долбоорубуздун кызыктуу суроо жооп аяктады. Көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Сөзсүз бизге катталыңыздар, биз менен болуңуздар, ийгилик!